Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Портер 1 автоунаасын тартабыз. Жана бул автоунаа сатылган, биздики эмес, тилекке каршы. Ушул автоунааны көп мекендештер сурагандыктан тартып коелу дегенбиз. Сонун акыбалда экен бул автоунаабыз, ичи дагы баардыгы сонун болуп, таптаза болуп, 100 000 пробег. Жылыны билбейм, примерно 2003, 2004 болуш керек. Бул автоунааларды азыр Кореядан тапкан өтө эле кыйын. Тапса болот, ушундай состояниядан табыш кыйын да, бир аз чириген жерлери болушу мүмкүн. Таап, Кыргызстанга салса болот. 1000 доллардан баштап канча, 3000 долларга чейин тапса болот. Караңыздар, эгер таза болгон болсо, андан да кымбат айтып коюшу мүмкүн. Дөңгөлөктөрү да жаңы экен, бирок мунун растаможкасы, достор, Кыргызстанга барганда 4000, 5000 доллар болуп кетет. Эгер Портерди 2000 долларга алдык дейли, андан кийин растаможкасы 4500 доллар деп коелу, жол киреси 3000 доллар, плюс минус эсептегенде. Анан номер сомер менен өзүңүздөр эсептеп көрүңүздөр. Андан көрө Портер 2 алган жакшы болуп калат да, бирок кызыккандар алышат. Эгер ошого да макулбуз, алабыз деген болсоңуздар, сиздерге таап беришибиз мүмкүн. Бизге WhatsAppтан жазыңыздар. Баарыңыздарга ден соолук жана Кореядан салам.